Доске, жаңы алдым. Бут кийимдин ичине салат экенсиң, боюңду 7,5 сантиметрге узун көрсөтөт экен. А эгер кыздын үйүнө барып, бут кийимиңди чечип калсаңчы, анда байпагыңа саласың. Чыныгы акылмандык. 100%га толуптур. Сонун. Меники 77%. Зарядкаңды берип турасыңбы? Зарядкамды аласыңбы? Бат эле толтуруп алам. Бирок өзүмдө бирөө эле да. Ушул жерде эле болом. Ооба, албетте, доске. Макул. Базар жок. Иштетип бүтүп кайтарганды унутпа, болбосо. Эй! Эй, адам! Сиз чалган көт адам азыр коңгуроону ала албайт. Кийинчерээк чалыңыз. Саламатсызбы? Адам үйдө эмеспи? Зарядкамды ага берип турдум эле. Ошону кайтарып алганы келдим. Адам? Адам 2 жылдан бери жок. 2 жылдан бери, 2 жылдан бери. Жок, ал үйдө, мен билем. Жана эле менин үйүмдө болду го. Мага зарядка керек, эй! Дайынсыз жоголгон. Кимде ким көргөн болсо, астыдагы номерге чалыңыз. Эмне? Жигит, зарядкаңды мен алдым. Тагыраагы сурап турдум. Ал менин зарядкам. Берип турдум го. Кайтар аны, кайтарып бер. Эми сен аны көрбөйсүң. Жок, кайтарып бер дейм. Аны көрбөйсүң эч качан. Эми ал меники. Дал өзү. Ал меники. Аны эми көрбөйсүң. Эч качан, эч качан, эч качан, эч качан, эч качан. Өмүрүңдө эч качан. Адам! Эч качан. Ким бар? Мындан ары көрбөйсүң. Кечиресиз, зарядкаңызды берип тура аласызбы? Жок, жигит, менде зарядка жок. Жок, мени таштабаңыз, менде 15 эле пайыз калды. Мени зарядка. Сизде зарядка барбы? Мага зарядка керек болуп атат эле. Баса. Анда Уберди чакырам. Ооба. Бол эми, чыдап кой, чыдап кой, бол, чыдап кой. Өчпөй тур, макулбу? Жок! Ушундай жоопкерчиликсиз үй бүлөнү талкалады. Биздин шоуго келген Анвар менен саламдашабыз. Рахмат сизге, Марли. Мен жөн гана бул мүмкүнчүлүккө ыраазычылык билдирем. Бул мага зарядкам менен бирге болууга мүмкүнчүлүк берет. Менин балакайым, ал менин байлыгым. Анда эмесе, көрүүчүлөр, Адам эмне дейт, көрөбүз. Салам, Марли. Менин атым Адам, 23 жаштамын. Мага баарынан баары бир. Мен зарядкаларды сүйөмүн. Үйүмдө 12 зарядка бар. Анын жарымын тартып алганмын. Эң чоң зарядкам 7 жашта. Анын ээси ким экенин билбейм. Мен өзүмдүн зарядкаларым менен жана денем менен сыймыктанам. Мен зарядкаларды өлгөнгө чейин тартып ала берем же түрмөгө отурганга чейин. Ага чейин мени эч ким токтото албайт. Тосуп алыңыздар, Адам. Мага баары бир, осурактай баары бир. Силер мени билбейсиңер, башыман эмнелерди өткөзгөнүмдү билбейсиңер. Көрдүңүзбү? Ал желмогуз. Карагылачы аны. Адам, сиздин балакай зарядкаңыз Анвардыкы эмес деп ишенесизби? Уксаң, Марли, керек болсо мен аны тааныбайм, мага сүйлөбөсүнчү. Мен сени тааныбаймынбы? Тааныбаймынбы? Биз 6 жылдан бери жакын дос элек го. Сен мага акарат кылып атасың. 6 жыл, жигит. Чычкымды келтирбечи. Эмне, менби? Балакайымды тартып алгысы келип атат. Жооп бер мага, зарядка меникиби, меники эмеспи? Жок. Карасаң сен аны, Адам. Марли, сүрөттү карасаңыздар. Сүрөттөгү шнурдун аягын карасаңыздар. Неге ал сеники? Менен жакшы билесиң ал менин зарядкам экенин. Бокту дагы билбейм. Демек, менин зарядкам эмеспи? Эчтеке билбейм. Менин зарядкам эмеспи? Мен эчтекени билбейм. Ал меникиби? Билбейм мен. Ал меникиби? Бокту да билбейм мен. Ал меникиби? Макул, анда бизде чек бар. Көрүүчүлөр, эмне дейсиңер? Келгиле, билели. Бул эми, Марли. Балакай зарядка, 18 ватт, USB адаптер. Анвар, сен анын ээси эмессиң. Мен айттым го. Мен айттым. Йоу, берип турасыңбы же жокпу? Мен үйүмдөн жогол! Эмне? Бол, тезинен жогол менин үйүмдөн! Ойноп атамын сага, тезинен чыгып кет, буюмдарыңды алып жогол! Бул менин зарядкам, акчага сатып алганмын. Баары жакшы, атакең жаныңда. Эмне? Жаңысын сатып алам.